Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5 март 2025 жыл. Мен сиздерге Ош шаарынын эң престижный району болуп эсептелген Ак Тилек тарапта жайгашкан, шаарга караган Ак Буура 4 жаңы конушунан сатыла турган 5 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Жери тегиз, кызыл китеби бар. Анан бул жерде таза суу, свет, природный газ, центральный канализация, баардыгы бар экен. Келүү жолун түшүндүрөйүн, туугандар. Кайсыл тараптан келген болсоңуздар дагы, мына Ак Тилектин круговойуна келесиздер. Ошол жерден Кирпичный тарапка 300 метр жүргөнүңүздөрдө сиздер оң тарапта мына Токтошов Мамасадык деген көчөнү көрөсүздөр. Ушул көчөгө кирип, 300 метр жүрүп барсаңыздар, кичинекей канал бар. Каналдан өтүп эле оң тараптагы экинчи көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Мен көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келе бересиздер. Ушул жерден мына сол тарапка бурулуп, бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, ушул көчөнүн эле мына оң тарабында сатылуучу 5 соток жер участогубуз жайгашкан. Кызыл китеби бар, документи так. Маалымат берип баштайм. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Өзүнө чалып, ээсине кийин келип көрүп, дагы да бир толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Туугандар, эң негизгиси, бул жер шаарга карайт. Ак Буура 4 деп коет. Азыр ушул мен турган жерден баштап чоң жанагы Ак Тилектин круговойуна жакын эле, 300-400 метр гана чыгат. Так, мына караңыздар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип коюңуздар. Так, 5 соток, границасы мына казылып даярдалып турат, туугандар, көрүп атасыздарбы? Ушул жерден башталат. Көчө бою 20 метр болот, туугандар. Анан бул жагы узуну 25 метр болот, о каналдын боюна чейин. Мына каналдын боюна чейин. Мына бак дарактар деле эгилиптир. 20га 25, жери тегиз, кызыл китеби бар, документи так. Закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деди. Анан, туугандар, вариант обмен жолдорун сурабаппын. Чалып айтып көрөсүздөр, балким, макул болуп калат, балким, нак акчага сатат. Негизи эле азыр жер участок алган адам утулбайт, себеп дегенде жердин баасы жылдан жылга кымбаттап аткан учуру. Мага жакты, себеп дегенде бул жерде таза суу бар, свет бар, природный газ бар, центральный канализация келген, туугандар. Мына газдын трубасын көрүп атасыздарбы? Газ бар. Бул жака эми мына беш алты үй менен сүйлөшүп, өзүңүздөргө тарттырып алсаңыздар болот. Анан центральный канализация дагы бар, мына колодецтер бар экен. О жогору тарапка центральный канализация чыгып кеткен. Ушундай. Так, дагы кандай маалымат берейин, туугандар? Ал жакта кошунаңыздар деле чоң үй салып аткан учуру. Анан ээси деле айтып атат, бул жерде пустой участок болуп атат, алган адам каалагандай проектте үй салып, каалагандай кылып жашайт деп атат. Ушул жерде эле плюс, туугандар. Мисалы, времянка болгон болсо, аны көчүрүш керек, дагы бир иш болот, туурабы? А бул жерде тегиз жер участок болуп атат, алып, кудай буюрса, каалагандай үй салып жашай бересиздер. Границаларын түшүндүрдүм, мына казып деле даярдап коюптур. Мына кошунаңыздарчы, көчө бою 20 метр, бул жагы узуну о каналдын боюна чейин 25 метр. Кошумча жер деле бар экен каналга чейинчи. Ушундай. Дагы кандай маалымат берейин? Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, кирип көрүп коюшсун. Балким, ушундай Ак Тилек тарапта жайгашкан сатылуучу жер участок издеп жүргөндөр. Бул Ак Буура 4, жаңы конуш, Ак Тилектин эле жаны. Эң негизгиси, шаарга карайт. Анан бул жерде үй көп, туугандар, пустой участок табыш кыйын бул жерде. Кийин келип көрүп, өзүңүздөр деле ишенесиздер. Так, чалып айтып көрөсүздөр, балким, квартирага, балким, бир жеңил автоунааларга алмашканга макул болуп калышы мүмкүн. Туугандар, караңыздар, сонун. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын, канча дей турган болсоңуздар, 5 соток, кызыл китеби бар, жери тегиз, 20га 25, граница ошол каналдын боюна чейин, бак дарактар деле эгилиптир сонун болуп. Баасы 65 000 доллар, туугандар, 65 000 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик. Мына көчө менен мына жогору тарапка чыксаңыздар, ал жакта үйлөр көп. Учар болуп кетсе керек ал жагычы уже. Ушундай. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалып, сүйлөшүп, соолашыңыздар. 65 000 доллар деп коюп тура бербейт ээси деле, балким, 60ка, балким, 55ке берет, ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп, соолашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик.